Мугалимдер де даярдаш өз керек. Алар бир кадам алды да болуп, ошо жаңы технологияларды колдонуп, балдарга кызыктуурак кылыш керек. Адистердин айтымында балдарга кызыктуу саак өтүш үчүн сөзсүз эле интерактивдүү экран, компьютер, проектордун болушу шарт эмес. Эң башкысы сценарийтик билими менен мугалим окуучулардан бир кадам алдыда болуусу зарыл. Мына ушундай талаптарга даярдаган мугалим порталы пандемия учурунда аралыктан окутууда мугалимдердин кыйналгандарын көргөн жаштардын демилгеси менен түзүлгөн. Ушулда мектептер жабылды, аралыктан окутуу башталды. Анан баягы кантип мугалимдерге эмне кылып жардам бере алабыз деп биз ушу курбуларыбыз менен сүйлөшүп отуруп эле анан ушул бир идеяга келдик. Келгиле жок дебесе баягы өзүбүз билген өзүбүз колдонгон инструменттерди кантип колдонсо болот деп мугалимдерге үйрөтүп көрөлү деп жарыя кылсак 1500 мугалимден ашык анкета заявкалар келип бизге. Албетте, мен деген мугалимде бир нече жаштардан турган демилгечил топ окута алмак эмес. Өзүн өстүрүүнү каалаган мугалимдердин саны арбын болгондуктан демилгечилер ким бизге жардам бере алат деп ыктыярчыларга кайрылышканда 300'дөн ашык ыктыярчы бул демилгени колдогон. Курбум ушундай жардам бербейлиби деп сунуш келтирди эле анан макул абдан сонун идея деп анан биздин оюбузда эми биз ошо 10 чактуу киши чогулдук эле анан биздин оюбузда эми ар бирибиз 2-3 мугалимден алсак анан алар менен телефондон чалышып сүйлөшүп туруп же бул кнопканы басас бул кнопканы басас деп үйрөтүп эми ар бирибиз көп болсо 4-5 мугалим үйрөтсөк эми 100'дөн ашык эмес мугалим үйрөтсөк керек жардам берсек керек деген оюбуз бар эле да. Заманбап билим берүүгө салым кошууну көздөгөн демилгечилер аталган долбоорду системага айлантып, эксперттерди чакырышат. Кыска убакыттын аралыгында окууга катталган мугалимдерди кыргыз жана орус тилдеринде 4 агым менен окутушкан. Google Classroom менен Zoom'ду колдонгонду үйрөттүк. Анан жөн эле баягы үйрөткөндө дагы ошо өздөрүнүн сабактарын, предметтерин ошо Google Classroom'га толук онлайн окутуунун принциптери менен ошо жака көчүргөнгө жардам бердик. 1,5 000 мугалимди 300 волонтер бөлүп алдык. Анан ошо менин жеке алып барган командамда где-то 8-10 чакты мугалим бар болчу. Анан ошо бир эже экөөбүз 10 чакты мугалимди үйрөттүк, анан ошо башынан аягына чейин чыгардык. Ооба, мугалимдер үчүн бул көктөн издегендери жерден табылгандай эле болду. Улам муктаждарга жараша окутуунун тематикасын кеңейтип, колдонууну үйрөткөн видеолорду жарыялашты. Бул айрыкча аймактагы педагогдорго бүгүн да аба менен суудай зарыл. Гук менен бөлүнүп турган эң башкы навигация. Бул жерде сиз курстун разделдерине, балдарыңызга, өзүңүздүн группаңызда катышуучуларга кирип көрө аласыз. Учурда порталдын жамааты жаңы технологияларды колдонуу менен кыргыз, орус, англис тилдеринде мугалим AI деген жеке жардамчысын жасашкан. Бардык мугалимдер колдонууга ыңгайлуу болуш үчүн мында жасалма интеллект телефонго ылайыкташтырылып түзүлүптүр. Мисалы сизге сабактын планы керек. Мисалы фотосинтез деп коелу. Кнопканы басат дагы мынакей сабактын фотосинтез боюнча сабактын планы 2 мүнөттө даяр болот да. Мугалим AI. AI деген жасалма интеллект дегенди билдирет. Жасалма интеллекттин жардамы менен мугалим сабактарын интерактивдүү өткөрүп, көбүрөөк убактысын балдарга жумшай алат. Түшүнүктүү болуш үчүн аймактагы мугалимдерге эң оңой 2-3 баскыч менен киргенге оңой болуш үчүн биз ошо ылайыкташтырып жасаганбыз да. Ылайыкташтырып жасаганбыз ооба. Учурда мугалим порталынын 2000'ге жакын колдонуучусу билим берүүнүн заманбап ыкмаларын аралыктан ийгиликтүү окуп үйрөнүшүүдө. Калия Карыбекова, Апсамат Дөөлөсбеков, билим жаңылыктарына.